Баштайлы сөздү термеден, кемитпей тилин сактаган бул керемет экен. Эл деген өздөрүн кээде жеңсе дагы, өзгөлөр тилин жеңбеген. Каныбыз менен бүткөн деп, калкыбыз тилин бербеген. Тагдыры болбой арасат, татыктуу жолдо баратат. Эгемен болуп элибиз, эркиндик анык жарашат. Үйрөнүп тилин кадырлап, үмүттүн жаңы таң атат. Таң кала турган иштер көп тарыхты кенен карасак. Эч аккан өткөн жылдарда эстелет экен мындайда. Бойлошуп жоолор мисалы борошо болуп урганда, ажыдардай душмандын аскериң элди кырганда, калкыбыз, кыргыз тилибиз калыптыр эсен мындан да. Карайлап тосуп борондо, канча тил өлдү, жоголду. Турмуштун татаал жолунда тил аман калыш оңойбу? Жерге биз кыргыз элинде жетилип, кайра торолду. Эркиндик алып элибиз, эне тил кайра оңолду. Чыңгызхан чыгып чыгыштан, чыркыратып куруткан элдердин тилин, тарыхын эстегис кылып тынышкан. Эли даң эркин, тили да эркиндик издеп буюккан. Оргуштап чыккан кыргыз тил ошондо дагы туюктан. Өлтүрсө кайраң өрчүгөн, соолуткан сайын көлкүгөн. Кудурет алган эне тил кудайдын берген эркинен. Тагдырдын ашып дабанын тайбай бир келет мертинен. Керемет болуп эне тил кемибей келет көркүнөн. Тоолордон бул тил өтүптүр, суулардын көбүн кечиптир. Андагы душман акыры артын көздөй кетиптир. Эр улан кыргыз тукуму эне тил менен көчүптүр. Бүлүнүп калбай тарыхта бүгүнкү күнгө жетиптир. Калкыма курал жарактай казына барбы Манастай? Ак калпак элин угушкан, айжылдап айтса тажашпай. Чоюке балык Келдибек, Сагынбай менен Саякбай. Калкыма келген ыр төгүп, кагылып турган канаттай. Тили жок жанга кыйында, тил бары бакыт чынында. Тирүүлүк көркү тил менен, тил менен мыйзам ырыңда. Тил менен Манас айтылып, тил менен жеткен кыйырга. Океан болуп Манасым оргуштайт биздин кылымды. Кылычтай бекем сактаган кыргыз тил өзүн актаган. Кандидат, доктор болушуп, канчалар илим жактаган. Кыргыздын болуп сыймыгы кылымдын кырын аттаган. Токтотпой алга жүрүшүн, токтотпой максат үмүтүн. Илгери, кийин, мурунда иштеген көбү күнү түн. Кантсе да далай кыргыздар камалган эне тил үчүн. Илимге тийген жарыгы ким билбейт ишен алыны. Эмгекти тоодой жаратып, элинин болгон аалымы. Кыргызда китеп жаратып, кыйла зор болгон салымы. Эстейли да бир асылды, эл билет улуу Касымды. Мектептер үчүн китеби мезгилге шайкеш жазылды. Синтаксис жагын изилдеп, кыргызды тилге чакырды. Калкынын тили салт үчүн кайрандар бир күн атылды. Эне тил билет зыяшын, эргиген жайып кулачын. Жаздырып, айтып, окутуп, жаштарга берген кубатын. Бир кезде сабак дарс окуп, биз дагы уктук биразын. Ал дагы келген камалып, айтам деп сөздүн ырасын. Жок болсо дагы жазыгы жок жерден көбү жашыды. Манасты жазган изилдеп, мааникер болгон басыгы. Эл үчүн берген өмүрүн байжынын кайран ташымы. Эне тил кайра жаралып, эгемендикке таянып, өксүткөн элди, тилди да өтүптүр күндөр карарып. Дооруна чыдап жашаптыр, добулга канча сабалып. Ак болгон эне тил үчүн аалыда келген камалып. Сымбаты жакшы туулган, сый сөздөр менен жуулган. Хусейин Карасаев да сырт калбай ошол муундан. Кызматтан жылып кызматка, кыргыз тили үчүн куулган. Суурулуп чыккан эл үчүн суу болуп калбай буулган. Ойлосого мындай сөздүктү деги ким жазган а мындай кылымдан? Кыргызга кудай тил берген, о, кыргызга кудай. Кудай дил берген, келтирип Манас айтсын деп керемет көзүн берген. Ардактап ошол өнөрдү атадан балаң үйрөнгөн, теңеген улуу элдерге Теңирим чындап сүйгөндөн. Байкасаң, ушул сыймыкта балбылдап жанган жылдызча көсөмдүн айткан ойлору көрүнүп турат турмушта. Калыгул эне тил менен калтырган оюң кыргызча эл менен жашап келатат эскирбес болуп. Бул нуска жеңи жок, төгүп термесин, териптир сөздүн берметин. Кыргыек болуп ырлары кыдырат кыргыз жергесин, суусатпай жамгыр жайында сугарган өңдүү жер бетин. Өстүрдүң, ырдың эне тил, өчүрбөй сөздүн келбетин. Кебине дили жарашкан, кептерин эли самашкан өздөрүнө. Байкасаң, адамгерчилик сапаты аябай сонун келишкен. Алымкул Калык Осмонкул ак толкун чачкан деңизден сөз менен, эне тил менен сөөгүңө чейин эриткен. Аппай журт суусап кебине, акылы тунук зээнине, айдалып кетип алыска, айланып келген элине. Заманы кайраң оңолуп, закымдап өнөр көгүнө, токомду торгой дедирген эне тил эмей эмине. Тилибиз өсүп кулпунат, максатка бийик умтулат. Козгосоң эле сөздөрдө көркөмү сонун ыр чыгат. Чыңгыздын чыгармасынын тегинде кыргыз тил турат. Ушундай тилин кыргыздын ким коймок эле кулпулап? Баа берип өткөн карылар, байкасак, элдин багы бар. Сүйлөтү жанды кубанткан сөздөрдүн ысык табы бар. Түркүмдөп жазган уулдар Түгөлбай, Касымалылар, Алыкул, Жоомарт Жусуптар айтканын элге жеткирген, ширетип кептиң ойлорго ширинин сөздүн сездирген. Калкымда келет ушулар, калыша бербей мезгилден. Ырайхан Мидин сүйгөн тил, ырас деп эли күлгөн тил, санжыраң агып дайрадай санчынын сырын билген тил, калкына дайым дем болуп караңгыда күйгөн тил, кымбаты болуп элимдин кыргызды колдоп жүргөн тил, сезим ой эскең үндөгөн. Себеби тамыр тил менен өзгө элдин болот маңкурту өз эне тилин билбеген. Укумдан өтүп укумга улутуң улут тил менен, элиңден уул болбосун эне тил сени сүйбөгөн. Бек болуп жаның өзүңдө, береке болсун сөзүңдө, эне тил дайым бар болсун элимдин улуу көчүндө. Келберсип тилим, жашай бер керемет жердин төшүндө. Тилибиз жарык күнүбүз, тил менен куттуу үйүбүз, жан дүйнөдөн жаралган жаңырып турган үнүбүз. Сакталсын сансыз кылымга жүрөктөн чыккан сүйүүбүз. Баарысыңы болот жайында, деги бар болсо эле болду тилибиз.